Атат. Жазып атат экран, Альхамдулилля, салату вассаламу аля расулилля. Алла Таалам баарыбызга пайдалуу илим берсин. Биз Нурул Баян деген китепти 30 канча, 28-беттен өтөбүз. Бүгүн болсо биз алифул маддия ас-сагира, алифти, эки алифти созуунун араб тилинде түрү бар. Кээде эки алиф, кээде моундай толкуну бар, мындай толкун болуп, кээде мындай алифи бар, мисалы, ба десе, мындай кылып. Эми буда да дагы Куранда көрөсүңөр, түрү бул мындай кичинекей точка, мындай, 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 мындай болуп үстүндө тура берет. Ал кээде янын үстүндө турат, кээде ваунун үстүндө турат, кээде ага фатхадай болуп турат. Мунун баары эмне болот, Абдулла? А созуу болот. Кара, анда Мариямдан баштайлы. Оку, Мариям, практика кылабыз. Каттуу каттуу үнүңөрдү чыгарып окугула. Сен микрофон алыс. Ба, на, та, я, са, ша. Бир аз созуш керек, са, ро деп. Са, ро. Эмнеге мына жерде я бул турса деле созуп атат, Абдрахман? Анткени алда точка жок жана үстүндө кичинекей алиф турат. Мумтаз, мумтаз. Подарка, белек беребиз буга. Ха, на, ла. Абдуллага суроо: эмнеге эмне жерде вау турат, баары бир а деп окуп атабыз? Наву, ну, наву деп окуган жокпуз же нава деп окуган жокпуз, Абдулла, эмнеге? Созулма кичинекей а туруп. Мумтаз, белек бериле. Ла, ка. Малики, сирота, хаза, иля, залика, банаха. Жай оку, Абдулла, Мариям. Залика, созуулар каерде болуп атат, Абдрахман? Нону иля дегенде каерде созуу турат? Могу, кичинекей точка. Илянын жанында. Мында эгерде могу ияга эки точка болгондо, анда или болмок да. Точка жок, анын үстүндө мындай бар. Иля дегендей. Иля болот. Залика. Банаха, хазани, саа, юро, матау, ваманаху, ваманата. Ваманата. Көрдүңөрбү, мына вау турса деле вау окулбайт, алиф болуп созуло берет. Ваманата. Южахиду, насаро, атака, тазахара. Абдулла, оку. Жакшы, Мариям, жакшы. Бергиле белек Мариямга да. Сахашаро фанада. Саша. Ой, фахашаро фанада. Шашпа. Фахашаро фанада. Каякта турат созуу, Абдрахман, бул жерде? Илянын жанында. Яда, эң акыркы тамгада, биз өтүп аткан теманыкы. Хуналика даа وأرنا وأرنا. وأرنا مناسكنا. مناسكنا. كذلك قال. كذلك. كذلك قال. عاليها سافلها. عاليها سافلها. عاليها سافلها. تبا وآمن. تاب. تاب وآمن. تراود. تراود فتاها. فتعاطى. فتعاطى. Биз өтүп аткан тема каерде дедим, кайсы тамгада турат? Тоонун жанында. Тоодон кийинки. Эгерде буда эки точка болсо, мындай болсо, фатаати болуп калат. Ошон үчүн эки точка жок жана ичинде мындай алиф болуш үчүн фатаато. Абдулла. فتعاطى فعقر. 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 وقال ما وقال ما نهاكما. وقال ما نهاكما. Ушул жерде шайтандын сөзү ушул. Эмне деген? Алла Таалам айткан да мунучу. Шайтан адам менен Хаба эне бейиште жүргөн да, биринчи биздин ата бабаларыбыз каякта жүргөн? Бейиште. Бейиште жүргөн. Анан шайтан келип айтты. Могу даракты эмнеге жебегиле деди, билесиңерби деген да. Алла Таалам эмнеге тыйды? Эгер муну жеп алсаңар, силер өлбөс болосуңар. Ошону Аллах каалабай атат силерге. Ошон үчүн бул дарактан жеп алсаңар, анан эч качан өлбөйсүңөр деп, анан шайтан азгырып, экөө дарактан жеп алып, Аллах Тааламга ослушание болуп, анан жерге түшкөн. Ошонун биз кимдери болобуз? Балдары болобуз. Значит, биз каяктан келиппиз? Бейиште. Значит, каяка барышыбыз керек? Бейишке. Көрдүңбү? Бейишке кайра кайтышыбыз. Бул дүйнө ошон үчүн эмне экен? Убактылуу сыноо, испытание деген ошол да. Абдурахман, окуйн. قال لا تخافا. لا تخافا. قال لا تخافا. لا تخافا эмес, لا تخافا. لا تخافا. لا تخافا эмес, ла алиф турбайбы, анан тахофа, түшүндүңбү? Ла кола ла тахофа. Оку, Абдурахман, оку, ошону оку, кайталап. قال لا ла تخافا. Бул кимдин сөзү? Бул жерде Алла Таала Муса менен Харунга айтып атат. Харун ким? Мусанын бир тууганы болгон, бир тууганы. Жанагы Фираундун сыйкырчылары чыкканда, Муса башынан эмне болот? Коркуп кетет. Ошондо Алла Таала эмне дейт? Эй, коркпогула экөөңөр дейт, силердин мен кубаттап турам силерди деген. Анан алардын сыйкырлары кылган да, коркуткан Муса менен пайгамбарды. Анан ал эмне кылат? Таяк хоп деп таяк таштаган, эмне кылат? Чоң жылан. Жаналардын баарын, фокусниктерин, немелерин эмне кылат? Жутуп алат. Жутуп алат. Ням ням деп. Оку, Абдырахман. إذا تلاها. إذا تلاها. إذا تلاها. ثلاث ورباع. ورباع. Көрдүңөрбү, мондай созуу кээде мындай болуп келет экен, кээде мындай толкундуу болуп келет мынтип мындай. Бул толкун болуп турса да, узак созуу, руба. Кийинки бет. Бул деле яга созуу, я келип, бирок анан я келип, алдына касра келсе, эмне болот экен? Созуу болот. Мисалы, муну эмне дейбиз? И, би, би, ти, ти, си, ти, жи, жи деп ушинтип окуйбуз. Кана, ким окуйт? Абдырахман, оку башын, анан Мариям окуйт. И. Катуураак. Би, ти, ти, си, си, жи, жи, хи, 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 ди, ди, зы, зы, ри, ри, за, зи, са, си. Жок, бул деле созуу да, бул деле созуу болуп атпайбы. Са, си, ша, ши болуп. Ша, ши, со, си, до, ди, то, ти, зо, зи, а, ри, го, ги, фа, фи. Мариям окусун. Кы. Ки. Кое тур, Мариям, окуй бер. Кы, ки, ли, ми, ни, хи, ви, йи. Мунун баары эмнеге созуу экен? Яга. Келип, касра келсе, эки и кыласызбы, үчөө болду? Эки. Эки кыласыз. Кый, кыйла, кыйла. Шида, шида. Риха, риха. Гыба, гыба. Сиди, сиди. Тыри, тыри. Кили, кили. Сыды, сыды. Горима, гориму. Самиа, самиу. Шахида, шахиду. Наима, наиму. Алима, алиму. Амина, амину. Мунун баары эмнеге созуу экен? Яга созуу. Яга, яны эмне кылат? Я келсе, и эки болот, эки болот. Жакшылап кайталайсыңар. Абдулла, оку. Бул бетте эмнени үйрөтөт? Бул деле ошо тадрип. Тадрип деген көнүгүү. Көнүгүүнү эмне кылабыз? Окуйбуз. Ахи. Ахи. Аби, кули. Дуи. Зави. Дави. Нури. Хина. Дина. Фина. Фима. Табида. Рафиу. Маками. Ой, маками. Манати. Абади. Ибади. Ибади. Ибади деген эмне деген сөз? Кулдарым деген сөз. Бул сөздү ким айтат? Аллах. Алла таалам айтат кулдарым деп. Миаду. Фиха. Тусиру. Юсибу. Ядиу. Ядигу. Язигу. Язигу. Юқила. Юқима. Абдырахман, карап тур, каерде окуп атасың? Колуңду коюп карап тур сөмөйүң менен. Адам окуп атканда карасаң жакшы, кантип окуп атканды үйрөнөсүң. Азыр мындан кийин жанагы белек берерде сурайм, мынтип эле. Абдырахман деген улантып кетиш керек. Юқима. Юқима. Сабили. Мариям, мисалы, ушундай айта салам, улантып кетиш керек. Гонами. Нусуки. Ухито. Бадиу. Бадиу. Изина. Тахофи. Басиру. Фарикани. Аминина. Амина. Зинату. Аширотака. Абдырахман. Кана? Ага. Абабила. Абабил деген кайсы сүрөдө келет бул? Фил сүрөсү. Абабил деген эмне мааниси? Чымчыктар, жана асмандан чымчыктар келип туруп, жанагы Меккени кулатабыз деген душмандарга башына таштаган, эмне кылган? Өлтүрүп салган. Бүт чымчыктар кимдин тараптан келди? Аллахтын аскерлери. Алар душмандар эмнеге келди эле Меккеге? Меккени бузабыз. Меккени бузабыз, талкалайбыз деген. Эмне үчүн? Анткени капырлар кызганган, э? Өздөрүнүн жерин кызганып, эмне элдин баары эмне Меккеге келе берет деп талкалап салсам, менин жериме келет деген да. Йемен тараптан келишкен. Ал зөөкүр адамдын аты ким эле? Абрахам деген. Абрахам. Ал дагы ушундай Меккеде куруп, элдин баары меникине келсин деген болгон максат. Меккени талкалайбыз, мен өзүнчө курам, ушул жерге эле адамдар сыйынат деген. Анан пилдер менен, аттар менен, аскерлер менен келип эмне кылабыз деген? Бузабыз. Бузабыз деген. Ошо чымчыктар асмандан келип туруп, таштарды ыргытып, бүт өлүп калган да. Ошол чымчыктардын аты эмне деп коет экен? Абабил. Абабил. Хадири. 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 Сорихо. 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 Саробиле. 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 Бина. Хомидина. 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 Махариба. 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 Сафилина. Факихина. Факихина. Так, Мария, ким окуйт азыр? Абдулла. Абдулла оку. Бул эмне, бул деле эмнеге экен? Яга созуу, э? Я, алиф деп созууну үйрөтөт экен. Асони. Хисаби. Лакина. Уджибу. Табину. Яджику. Досту. Ядику. Ядику. Дивану. Мизану. Мизанун. Атимина. Акилина. Аяти. Аяти. Ахизина. Ахизина. Абдурахман оку. Ахизи. Ой. Каратису. Фидаи. Мусибуха. Фуруши. Солахи фи солати ва соями. Не дейт? Менин бактым эмнеде дейт? Намазымда жана орозондо. Орозомдо дейт. Рохати. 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 Тоати. Фи тоати. Фи тоати холики. Менин бактым, рахатым жаратуучумду баш ийүүдө дейт э. Тоам десең, анда мен бактым тамагымда болуп калат. Оку, Абдырахман. Зарони. Зарони. Зарони холи ва ман. Ой, зарани холи. Холи ва мааху холати. Холати. Мариям, жакшы оку, Абдырахман, үйдөн э. أحافظ على كتبي وأدواتي. Мен китептеримди жана өзүмдүн вещилеримди эмне кылам дейт? Сактайм дейт, порядок кылам деген сөз да. صام وقام فزاد إيمانه. Ана, орозо кармады, намаз окуду, ыйманы көтөрүлдү дейт. Булдан эмнени түшүнөбүз? Адам намаз окуп, орозо кармап, жакшы иш кылган сайын эмне болот экен, Абдулла? Ыйманы көтөрүлөт. Ыйманы көтөрүлөт. Ыйманы көтөрүлөт жана көтөрүлөт деп эмне деген сөз? Көбөйөт, көбөйөт. Чоңоет. Көбүрөөк сөп жазылат. Көпсөйөт. يسير سامي مع أخيه شادي. زار أبي صديقه. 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 لبس أخي ملابسه. Мумтаз. Кийинки бетти ачкыла. 32. Бул кийинки тема э? Кийинки тема. Ушул жерден бүтөт экен да. Айрыкча могуларды жакшылап кайталагыла үйдөн. Могу сөздөрдү силер өткөн темаларды кандай түшүндүңөр, ушуну аныктайт. Кандай окуйсуңар. Созууларды көр. Эмнеде атай созууларды эмне кылган? Кызыл кылып көргөзгөн эмес. Эмнеден? Бүт көргөзүп турат атып. А бияктан көргөзбөйт. Эмне үчүн көргөзбөйт? Өзү Практика кылып Үйрөнсүн сен деп. түшүндүңбү гана? Могу өткөн темаңды түшүнүп, бияктан кыла аласыңбы деген сөздү берет э. Жазакумулла хайран. Аз болсо да улантып бергиле. Анан ошондо канчанчы бетке келдик? 31. 31. 31.